Сен эмнеге тартпайсың? Тартпайсың да, силер уруксат берип атасыңар ачыл ач деп. Тарт, мынанын бетин тарт, мынанын бетин тарт, мынанын бетин тарт. Эртең кимдер келип уруксат бер десе, биз силердебиз, биз эртең жооп бербейбиз, мен силерге жооп бербейм. Биз вызов болгон боюнча келдик. Ооба, анан азыр эле айттыңар, печать каерде болсо, ошо ачат деп. Ошол Алишер келип ачып бербейби эле, кыйын экен. Ол жерде отуруп алып приказ бербестен. Ач, жакыныраак эшикти бузуп аткан. Мен азыр мен чалып берем аны. Көргөн жоксуз, мен да Тараптан көргөн бери жокмун, көздөй. бирок мынакей уже. Сиз 15инен баштап мага приказ чыккан. Мен да өзүм жоопкерчилигимден алып коеюн көп нерсе. Мен бул жерде хозяйственный частта бар. Сынганына да мен жооп берем. Мен ошон үчүн Бетин тартсам. Бул жак жана эми айтып атат то, что предыдущий директор келсе, булар эшикти ачпас дейт. Но на самом деле по документации она директор да, по факту. А он говорит то, что Нурлан келип турган болсо, эшикти ачып кире алат. Даярбы? Кана, жүрүңүздөр, ачып. Камерага тартып Камерага алгыла эми. тартылып атат, мынакей камерага. Киргиле. Жок, мен кирбейм, мен тиешем жок Эми бияка. сиз мына эме кылып Жок, мен бул атасыз. мен буга аралашпайм. Ким бузуп кирсе, кире берсин. Тем более анын ичине документацияга мен тиешем жок. Бул жак ким? Нурлан деген мурунку директор алып кеткенби документацияны? Алып кеткен эмес, там все богатствосу ошол жерде калган. Эртең бир бала жоголсо, мы не.